Азаттык радиосунун Инстаграмдагы Азаттык чекит KG баракчасына келип түшкөн сиздердин кайрылуулардан чогулттук. Ар бир кайрылууну дыккат карап чыгып, анда калтырылган телефон номурлары менен байланышып, жардам сурагандардын үнүн сизге угузмакчыбыз. Сиздерден сураныч Инстаграм аркылуу кайрылганда сөзсүз түрдө өз аты жөнүңүз менен байланыш номурларыңызды жазып коюңуз. Алгач чет жакта калган атуулдарыбыздын кайрылуулары менен баштасак, Москвадагы Шереметьево аба майданынан Дамир Бактыбеков аттуу жаран кайрылды. Тилекке каршы ал телефон номурун калтырган эмес, анын кайрылуусун сизге окуп берейин. Азаттык радиосунун жамааты сиздерден сураныч эл өкүлдөрү менен байланышып кабарлап коюңарды өтүнөбүз. Москва шаарында Шереметьево аэропортунда көптөгөн жарандарыбыз турат. Ошол эле учурда биз да барбыз. Бир суроо көкүрөктөөчү болду. Эмне үчүн өз жарандарына кылган мамиле ушундай жыйынтыкты көрсөтүп турат? Уялып бүттүк. Бөтөн элде эмне үчүн эл өкүлү деген наамга татып отурушат деп суроого жооп таба албай келебиз. Башка мамлекет өз жарандарын алып кетип атат. Биздики эле кайдыгер мамиле. Өкүнүчтүүсү ушундай бир убакытта колдон буттан алган элдин өкүлү жок экени. Аэрофлоттун жообу боюнча Кыргызстан авиалиниясы жабылып ачылбай атыптыр. Эгер Кыргызстан авиалиниясын ачып берсе, биз сөзсүз түрдө жеткирип келебиз деп сөз берип, кайгыбызды тең бөлүшүп турган кез. Сураныч, массалык маалымат каражаттарына жеткирип, көйгөйүбүздү чечип бериңиздер деген. Бишкек шаарынын айланасындагы, айрыкча Дордой базарынын ылдый жагындагы жаңы конуштардан тамак аш, батир акысына акча таба албай кыйналып кайрылгандар көп болду. Аларды төмөндө угузмакчыбыз. Гүлжамал Турдубай кызы Келечек жаңы конушунун тургуну, телефон номуру 0709 44 44 17. Жумуш иштечүбүз да, мен базарда чай сатам Дордойдочу. Анан жумушубуз меники 2 ай мурун эле токтоп калган да. Анан жолдошумдуку деле токтоп, азыр мындайча айтканда продуктадан да. Магазиндегилерге деле акчабыз жок калбады, жазбай деле калышты. Ошо 3 балам бар, сиңдим менен 4 да. 4 ошондон карайм да. Квартирада турам, 6000 квартира төлөйт элем. Квартирамда хозяйкага айтып токтотуп бериңиз десем, көнбөй атат да, ошого кыйналып кеттик. Келечек 12-нчи көчөдө, 32-үйдө. Атын атагысы келбеген Акжар жаңы конушунун тургуну 3 баланын энеси, телефон номуру 0552 45 50 77. Акжар 1-нчи көчө 16-үй. Эми азыр mo карантинде карата биз убактылуу эле жумушта иштейбиз да. Анан ошо кичине продукт болсо деп эме кылганбыз да, анан квартирада да турабыз да. Ошол боюнча эле кайрылгам, Инстаграмга ошо жардам берип атат деп эме кылгандан Азаттыкка эме кылып жазып кетиргем да, ушундай жардам керек болуп атат деп. 3 балам бар, жолдошум жана эме убактылуу эле жумуштарда иштейт, эме бир жага чыгыпчы. Өзүм иштесем иштеп калам, иштебесем үйдө болуп калам балдар менен эле. Азыр ошо квартираны эме кылып төлөш керек болуп атат, анан продукты жагынан деп эме кылганбыз да. Унум бар, просто продукты жагынан. Анан жана эмеге чалып көрдүм, Кызыл Ай коомуначы. Кызыл Ай коомуна чалсам, ал 4 баладан өйдө карай жардам беребиз деп ошентти да. Мат-одиночкаларга 3 балага болбойт деп ошентип койду. Башка жардам деле алып эме кыла элекмин. Ушу биринчи жолу эле кайрылдым да. Эже сиз анан эме мамлекеттен пособие эчтеке албайсызбы балдар? Жок, эчтеке албайм. Эмнеге? Пособияга деп былтыр ошо пособияга деп эме кылганбыз, өтпөй калды да. Сиз иш жерде иштебесеңиз, жолдошуңуз иштебесе бериши керек эле го дейм да. Жок, ошо болбойт деп. Эмнеге болбойт деп айтышты? Же документтер? Билбейм, документтер туура эмес болуп калды, ишка тапшырасыңар деп мен бияка Акжардын эме өкмөтүнө барып кайрылганбыз да, ушундай пособия жөнүндө депчи. Десек, мына чыгып келет, ана чыгып келет деп ошо менен 1 жыл болду. Мен былтыр апрелде же мартта ошондо барып тапшыргам. Тамак аштан кыйналып жардам сурагандар аймактардан да болду. Ош шаарынын тургуну Гүлчехра Калбаеванын 2 уулу бар, азыр 7 айлык кош бойлуу. Тамак аш, батир акысынан кыйналып турган учуру, телефон номуру 0539 37 87. Квартирам ошол, 2 уулум мен квартирада жашайм, жандоштон көрмөй жашачу элем, алар чыгып кетти, өзүм калдым, 12 миң өзүм төлөшүм керек, онуна чейин. Ошого азыр акча издеп чалып аттым иларкинге. Өзүм негизи бир молдого 2-нчи катым болуп кирип алгам, алда да акча жок деп атат да. Никесин алып алган, мен ошо карап жүрөм деп карап жүрүп, моюндоп калып, 2 катым балам үчөөбүз элебиз да азыр квартирада.
чоң балам 12 жаш, кичине балам 10 жаш. Телефон 4 запытныйда. Магазиндерден карыздарым бар. Мен мурда иштебейт болчумун. 2016 иштегем, Россияда иштегем. 2017, 2018 эки кулагым Кытайга алып операция болгон. Элим барсыңбы 1 жыл карап жүргөн, 1 жыл карап жардам берген. Пособие албайм балдарыма. Алиментти бүйөм төлөсө жок. Азыр 2 кат боюнда бар 7 айлык. Чолпон Ата шаарынын тургуну Аралайым Батанова өзүнүн 2, инисинин 2 баласын, жалпы 4 баланы жалгыз багууда. Телефон номеру 0708 94 94 40. Эмне жардам болмок эле бизге тамак аш, балдар менен үйдөмүн да иштей албай, кичинекей бала менен квартирада турам анан. Аябай кыйналып кеттик могу карантинде, эч жака чыга албай мурда файберликте эме кылып, косметикаларын кыдырып сатып кичине неме болчумун да. Балдарыма тамак аш кылып. 2 балам бар. Ооба, анан иним дагы келинчеги менен ажырашып кетип, ал дагы келинчеги кетип 2 баласын таштап кеткен. Иним Москвада иштеп жүрөт. Өзүм 2 балам, анан анын 2 баласы менен 4-өөнү багып аткам да. Иним да жактан келе албай, же акчасын ала албай, аяктагы ызычуу болуп, карантин болуп такыр кыйналып атыптыр. Күндө чалам, акча саласыңбы деп такыр ал дагы эмете албай, анан балдар менен аябай кыйналгандан жазган болчумун айлам кетип. Чолпон Атада ипподром жакта жашайм, квартирада. Манас көчөсү 13, ипподромдун өйдө жагында. Урматтуу угарман, Азаттык радиосунун 50 берүүсүн угуп жатасыз. Биз бул ирет Азаттык радиосунун Азаттык чекит KG аттуу Instagram баракчасына келип түшкөн кайрылууларды сизге угузуп жатабыз. Манас эл аралык аба майданынын жанындагы Кут айылынын тургуну Медер Мол Булак микрокредиттик компаниясынан алган 15 000 сомдук насыя боюнча кайрылды. Ал ошондой эле аталган айылдагы эл кароосуз, эч кандай жардамсыз калганын айтып даттанды. Өткөндө кыштын аяктан эле бир айдай болуп калды окшойт да, неме алганбызда 15 000 сомдой эле неме акча алганбыз, кредит. Анан кредит алгандан кийин деген өткөндө тиги мисалы үчүн комендатура, национальный банк, өкмөт айтып атпады, биз коронавируска карата токтотобуз, 3 айга тиги неме отсрочка кылып берет, банктар ошондой жардам беребиз деп. Анан немеге банкка барсак, банк деген бул неме микрокредитная компания Мөл Булак, бул Манас айылында. Барсак деген неме кылып койду да, биз деген ушундай отсрочка алат элек десек, жок, биз андайды билбейбиз, анта албайбыз, биздин актан иштетип атасыңар деп ушинтип койгон. Макул деп биз өзүбүз да шашып атабыз, дагы может маалыматы туура эмес, алабыз же доканча ала элек окшойбуз деп кетип калганбыз. Андан кайра барсак деген, макул биз силерге встреча барабыз, 2 айга беребиз дейт. Бирок деген кайра эле ошонун үстүнө процент кылып туруп андан көбүрөөк акча кылып берип атат да. Анан ошон үчүн айтып калабыз да, или бизди өкмөт алдап атат, или мисалы үчүн ошо микрокредитный немелер, компаниялар өкмөткө баш ийбейт. Бул кандайча депчи. Ошо айтып атат да, силер деген мисалы үчүн азыр отсрочка кылабыз деп, биз андан да биздин да алдап атат да, тиги силер деген 2 айга макул силерди түшүнүп 2 айга отсрочка берели. Анан берсек менен бирок силер кайра үстүнө деген 1700 болуп, тиги немебизден сырткары кайра да ошончо акча төлөт экенбиз да бизчи кайрачы. Эми ошону кимге кайрыларды билбей атабыз дажычы. Бул анда же калп болуп калды, же кандайча адамдарга жардам жок да. Бул мисалы үчүн продукты жагынан азыр жардам берип атабыз, жардам берип эле атабыз дейт. Мисалы үчүн Бишкектин ичинде тигинче тонна, мынча тонна деп элечи. Бирок азыр биз ошо Ылдый Манас айылынын Ылдый жанында Кут деген айылда жашайбыз. Яка бир жардам келген, бир мындай киши келип акыбал сурап койгон эч ким жок да мисалы. Буякта азыр деген жетим жесирлер толтура. Биз ошо жетим жесирлердин үйүндө ошо атайын арабтар салып берген үйдө турабыз. Буякта деген 12-15 үй бүлө бар. Биз билгенден, билдегибизден да толтура да. Анан эми кээ бир үй бүлөлөр действительно мындай үйүндө акчасы жок, продукт жок отурат да. Анан азыр мисалы телевизордо айтып атат, баары эле мынтип атабыз, тинтип атабыз дейт, бирок буякка келип мындай элдин немесин көйгөнүн угуп койгон эч ким жок болуп атат да. Айыл өкмөтү жокпу? Айыл өкмөтү да жок. Баары эле буякта бирөө бар, айыл өкмөтүн дейт, бирок ал официально айыл өкмөтү эмес экен. Негизи эле ушул аэропорттун жанында Кут деген айылда, новостройка, көп маселелер бар. Элдер ыйлап эле атат. Буяктачы ушу каяка кайрыларды билбейбиз. Айтсак эле чак бияк дейт, бири-бирине шылтап коет, кайра эле
Анан айтсаң жаман көрүнүп, кайра сени элге жаман көрсөтүп, бул мынтип атат, тигинтип атат деп кайра өзүң неметип турат да. Молбулак микрокредиттик компаниясынын өкүлчүлүгүнө кайрылып, бул маселе боюнча жооп сураганыбызда насыя алгандарга жеңилдик каралганын, бирок ар бир учур конкреттүү териштирилерин билдиришти. Азыркы учурда ооба караштырылып жатат, албетте биздин компания тарабынан дагы акыркы белгилүү себептер менен байланыштуу кайрылуулар менен биздин компания кайрылууларды караштырып жатат. Ар бир кайрылуу жеке караштырылат. Анын үчүн деген ар бир кардар өзүнүн кредиттик адисине байланышка чыкса, кандай шарттар менен канча убакытка жылдырылганы тууралуу маалымат бере алышат. Сокулук районунун Күнтүү айылынын тургуну Калсулуу Закимбекова пенсия пособиялар убагында берилбей кечиктирилип жатканын айтып кайрылды. Мен ошо пособия пенсияларды эртелетип берип койсо деген болчумун. Кечээ ошо эртелетип берилет деп эле кечиктирилип атат. Пособия пенсия менен жашайбыз өзүбүз. 3 балам бар. Бир кызым инвалид ошого пенсия алам, пособия алам балдарыма. Эми айрым кайрылууларды сиздерге окуп берсек, кээ биринин телефон номуру, үй даректери берилген, балким жардам берүүчү тараптар кызыкса байланышка чыга алышат. Бема Мамадалиева деген инстаграм колдонуучудан да суроо келген. Саламатсызбы, сизден бир кенен маалымат алсам болобу? Балама алимент болбой жатат. Бир балам пенсионер апам бар, өзүм Батирде турам, тигүүчү болуп иштейм. 20 марттан жумушум токтогон. Батир коммуналдык кызматтарга кантип акча төлөйбүз деп ойлонуп жатам, кимге кайрылсам болот? Нуржамал Нарбаева аттуу колдонуучудан саламатсызбы, гум жардамдарды кайсыл жакка кайрылып алсак болот? Маалымат бере аласызбы? Мен Бишкекте жаңы конуштардын биринде турам, телефонум 0709 10 19 99. Байсеркеева Умсунай аттуу колдонуучудан да келген. Ун алганы кайсы жерге кайрылсак болот? Биз Ысык көлдөн жазып аттык эле. Жети Өгүз району Богатыровка айылы, телефон номуру 0554 08 87 78. Аэлита 0507 деген колдонуучу колунда жоктор кантип каяктан жардам алса болот? Саламатсыздарбы? Эгер мүмкүн болсо жардам берип койгулачы, 4 балам бар. Аялым ооруп жатат, жумуш жок, тамак аштан кыйналып калдык. Бишкек, Алтын Казык конушу, Аксай көчөсү 24, телефон номуру 0703 79 11 04. Урматтуу угарман, бул ирет эл үнү берүүсүн сиздер инстаграмдан жиберген билдирүүлөр менен даярдадык. Инстаграм баракчабыз @KG. Эгер сиз да билдирүү калтырсаңыз, анда сөзсүз түрдө аты жөнүңүз, телефон номуруңузду жазыңыз. WhatsApp номурубуз 0550 988 755. Элдин үнүн мен Бактыгүл Чыныбаева чогултуп